Братандардын сөзүнүн баардыгыга кошулалы, лидерге баш ийиштүүлүктү өзүбүзгө восстановить этели. Анан дагы бир төрттө сөз кошкум келет. Если эски бийликтегилер, кары бөрүлөр, силер, шакалдар, дагы кандайдыр бир өзгөртүү политика жолуңар менен Садыр Жапаровду кулатам деп аткан болсоңор, адашасыңар. Если вдруг случай, биз старттабыз, Садыр Жапаров только алдыга, биз сиз менен, биз биякта стартта турабыз. Сизге каршы күрөшөм дегендердин аркасынан бастырып барганга сизде миллион аркаңызда адамдарыңыз бар, эл бар. Биз сындырабыз, в любом случае барыш керек. Силер таяр көчкө барып бөкөл болбогула. Садыр Жапаров бийликке татыктуу адам, бир гана ошол жарайт. Биздин акыркы үмүтүбүз, надеждабыз Садыр Жапаров. Все, точка. Садыр Жапаров! Садыр Жапаров! Өтөт Садыр Жапаров, иншаллах, өтөт. Колдойбуз, баарыбыз. Рахмат. Бирге чыгабыз. Бул революциядагы бул эки адам, мисалы үчүн, мынабу Садыр Жапаров, мисалы үчүн, мынау Сыймык Жаппикеевке окшогондор, мисалы үчүн, эч ким кайсы, мисалы үчүн, Раим миллион деп атат дагы. Мына Кумтөр маселесин бул убакка чейин эч кайсы депутат, мисалы үчүн, ошончо 30 жылдан бери отуруп айта алган жок. Буларда дух бар, ошон үчүн мен кустурам деп айтат. Или силер бирөөңөр кустурам деп айттыңарбы? Мурдагы депутаттар, жеп жутарлар, айтканыңар жок. Силер карапайым элди алдабагыла антип. Биз только Садыр Жапаровду колдойбуз. Бул революцияны ошолор жасады, биз все равно Садыр Жапаровду колдойбуз. Бизди экиге бөлбөгүлө, түндүк, түштүк, эч ким бөлүнбөйт. Биз Баткен, Кадамжай районунан колдоп атабыз. Садыр Нуркожоев Көлдөн болобу, Чүйдөн болобу, Таластан болобу, бизге кыргыздын келечеги керек. Бизге кыргыздын келечегини ойлогон адам бир гана Садыр Жапаров болуп атат. Ура, Садыр Жапаров! Садыр Жапаров! Ошондуктан силер, могу жемкорлор, жеке амбицияңарды тияка коюп, Садырга колдоо көрсөтүңүзгө суранабыз дагы карапайым эл. Но баягы жанагы бул досум айткандай, жаңылышасыңар. Если дагы эме кыла турган болсо, биз бул жака дагы көп аялдар келели деди, эртеңкиге уюштургула деди. Бир эми эртеңкиге дагы, кудай буюрса, уюштурабыз. Бирок карапайым эл все равно Жапар тарапта, эч ойлонбогула. Жанагындай акча берип, андай все уже, эл бүттү. Мына көпчүлүгү жаштар турат, аксакалдар турат, баары только Садыр Жапаров үчүн. Жанагы башка партия эмелериңерди колдойт. Садыр Жапаров бизге все, Садыр Жапаров! Садыр Жапаров! Ура!